Жүкүскө кура толоктогуттан сирин участогун бул жысат атылар. Ол куддук Анатолий Кириллин Мирзлот Корионугар участок ылан жетин туттан сагалаабытта. Олорен туура жон бу күндөргө жетин көндөн көтүрөргө колуна сырыттылар. Сехилий биги корреспондент Екатерина Мосова. Уанчахнуктагата үйбетах түбелдетигер түбеспит Анатолий Кириллин билген дааны соойбута долгуйбута аахалик. Үлетигер сырттаганы эн жиен күндөйүн көтүрөн элелерден галлара телефонан ирген этерге дылы уго вакка түйөнүлар. Сүйрөн келбитим. Оолунда кихи турарыта унан нужет бийделерде мунду. Анатолий Кириллин Мирзлоткор юнугар 1999 жылга участок анатан наука кооперативке кирер. Тута же көңдөн өрө аңян баран үпкө карчыга ыктаран үлө токтон каалар. Эбитин өлүү түбелтелек дебикке дылы сирин жетин документунун кооперативке колбуу туттарбытын кенне бахар болан устунан арда атан барар. Онун участогу кадастр учётугар сидири которуу беретин элигине ооруктачан характарын катаабыттар. Юристтер инателерин бу обременение тусту катаабыттар. Билден турган сокон карагандан көрдөккө ылда талбыт сиргер жеево туттар табылбат. Каянда бастан сери анатан баран ол кене тутуу ыйтарга көңүл ылыктакын. Олорен 2-1 жылга дээри берээдек атын этем. Же туттарга бытии телде дуого бар түөрсерем. 2-1 жылга былыны Жер кодексе Россиягене күйүү кибите үлөгө. Ол эмне бир эле документтер эмне кылуу государство билиндер бул документтерден упрощенный порядке которую коюпте. Ара эскетин тутуу чакчы көңүлү суук оңолубут болгона суу туурагынан эбитер жүкүскө куарат анал камыыйятын баарытынан эре көтөрүлдөктөяк. Санатар боллакка уапсай тууганыга кирер сирге ону теңе газ ититер систематтыгар жиоот туттар бабуллар. Билигин кин куаракка агуантан такса тутуу көңүлү суук оңолубут эбилер. Ол үксе таас тутуу буалар. Бихи буларын Москва комиссиянын үйбөппөт, 9 объект, 10 объект көрбөппөт, 2 үй берилдер. Тутачыга бәте көтүрөрүгөр. Ону кыйын көтүрбөдөгөнө кыйынын бии бебит. Ону көтүрөкпүтүн. Онтон билген Мирзлотко оргионугар болбут түбелтени полиция үлэхеттере иддеэллер маныха кийичиксинере кени кемге участогу Камсабат баайы доолу бээ атыгар игерине сатыыр ымсыы санаалаактар элбээтилер. Былырын куарат сууда серге сыйганаак 4 жылыны көрбүтем. Быйыл олунне 2 күнүгөр Бекботов ден гражданинга биригебер таарда. Кини куранах тураш сирдери булан тирилибит бөлөк булан атын жондору көтөрө сөбөлөгөн окууна бәлери хуруттарын бәлери хатча оңорбуттар. Үс сылкуддук көңүлү бүхүгө суттанды. Онан чакчы көңүлөмүт сирге тутуу барыктаак итиэне документун уталып бакка ситерер ордук. Онтон бүгүнгө Анатолий Кириллин барабын турулган мөңөр угар тийданы суутунан да баарсарга белем. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Алексей Апросимов, Сахатыргенете, Чекускай.